Жеңи жок акын Арыстанбек акындын даңкын угуп, бир көрүүгө ынтызар болуп, эңсеп жүрүп, Каркырага издеп барып жолугушкан экен. Анда жеңи жок акын кадимки Эсен-Аман акынды Нурмолдон Аркүлдү жеңип, элге таанылып калган кези болот. Жеңи жок атабыз жай мезгилинде барат. Арыстанбектин айылы Каркырада жаткан экен. Жеңи жок аттан түшүп, жанындагы жигити менен салам айтып, үйгө кирет. Аттарын алып, эшик ачкан киши да болбойт. Үй ичинде Арыстанбек кара көрпө көлдөлөңдүн үстүндө ичик жабынып, жамбаштап жаткан болот. Киргендерге анчалык назар салбай, ооз учунан алик алат. Буга жеңи жок тырчый түшүп, кетеличи деп артты көздөй бурулганда, жанындагы жолдошу ырда, анан көрө жатарбыз дегендей белги берет. Ошондо жеңи жок атабыз комузун алып, Арыстанбек акынга саламдашып, аккан суудай аркырап төгүп турган жер экен. Аманбың, абам Арыстанбек, аламга элең айттың кудалай кеп. Эсенбиң, абам Арыстанбек, элгең айттың далай кеп. Эңсеп келдим сени издеп, нукураң ырчың Арыстандын нуска сөзүн уксам деп. Буйлаштын уулуң Арыстанбек, бүткүл кыргыз чогулса, булбул болуп сайрадың, бурап тилиң кайрадың, бурадар ишке барбадың, боомдон урган шамалдай бурулбай сөзүң айдадың. Карала сакал болупсуң, каралап келдим өзүңө, кадоо салгын сөзүмө, ырчылыгым жок болсо, жаш экен деп санабай, көңүлүмө карабай, тикең айткын көзүмө. Жерим менин кең Талас, жер деп өткөн эр Манас, түптегимди сурасаң, калың Кытай ичинде, уругум сол кара тал, жашымда жетим калганмын, жабыгып өскөн баламын, жалбарсам кегедер, жетимдин тонун кийгизген, жетилтпей ичим күйгүзгөн, козу баккам коктуда, кой кайтаргам чокуда, кокуйлап нечен ыйлагам, койго жетпей кубалап, калың токой аралап, бутумду тикен жаралап, жараттан чыккан кочкулган, агып кетчү салалап, Алланын берген дартынан, жетимдиктин зарпынан, айыл ичин аралап, эркин басып жүрө албай, далай көрдүм кордукту, байбалдары басмырлап, башыма камчы тийгизген, жетимдигим билгизген, көзүмдөн жашым тамчылап, кийген кийимим самтырап, коного кылган бар жерде, мага окшогон жалгыздын кыйналганын ким билди? Бир жылы чоң той болду, төрт тубан элди чогултуп, калк башчысы кадырлуу, катарлап ак үй тиктирип, казылуу нечен бээ сойду, кемегенин башында эт бышырган жигиттер шымаланып кашымда, отурат элем сексейип, сары күдөй чекчейип, той башкарган эмесе, мени көрүп зекиде, ала кишиң айылда, залалы тиет барына, от башынан куугула, жетим өлсө бир солук, желкеден алып сойгула, жан соолап жалбардым, ажалымдын жогунан, качып чыктым тобунан, тайэке тайым табам деп, Аксыга кеткем тентиреп, асырап алдар жетимде, агайындын жогунан, Аксыга барып жай таптым, алтын болуп куш таптым, аркырап аккан суу таптым, ас эмиң артык журт таптым, агайын тууган дос таптым, көркөмүң артык тоо таптым, көңүлү кунак эл таптым, шаалысы бар жер таптым, шааниси бар эл таптым, адыр-адыр тоо бастым, кадырымды билүүчү, ажарлуу аппак периште, айнектей асыл жар таптым, тектир-тектир жер бастым, тегимди тербес эл таптым, курбу-курбу тоо бастым, куюк турбас эл таптым, дары таптым дартыма, абырой алдым артыла, эл аралап ырдадым, эссиздин сөзүн сындадым, эстүүнүң ээрчип сыйладым, ырчылыгым жактырган, ырыстууң элге баткырган, алдыма тулпар мингизген, асылдыгын билгизген, арзыган жарым көк сулуу бир колума тийгизген, ажынын уулу Сулайман, абийир алган Кудайдан, ыйман берсин ал жайдан, жетимдин тонун кийгизбей, жетимдигин билгизбей, желкеме камчы тийгизбей, агала чапан кийгизбей, алсыздыгын билгизбей, аркама камчы тийгизбей, аргымак тандап мингизип, ак парча кемсел кийгизип, алып жүргөн жанына, дайын кылган баарына, эрезеге жеткенде Нурмолдо менен айтышып, шарият сөздөн тартышып, атыккан ырчың аталып, атагым тарап кеткенде, кайрылып келдим Таласка, арбагың артык Манаска, ата канат арман күн, туулган жерди көргөндө, көңүлүм жаман бөлүндү, көзүмдөн жашым төгүлдү, ата энемдин арбагы алдыман тосуп жол берди, агайын тууган эмеспи, алыс жакын чогулуп, Аксыдан алыс жүрсөм да, адашып журттан күйсөм да, амандашып кол берди, калк чогулган жыйында, эсен аман карыя, атагың элге жарыя, алдыман тосуп ыр баштап, өткөн иштен чыр баштап, Сары Өзөндү сагалап, жан карашты пааналап, жакшылар менен жанашып, ырчылык жолду талашып, казак кыргыз аралап, акындыгын пааналап, атагы чыккан кек сакын, алдыман кыйын тородо, менин элсиз деп айтып эңшерди, калксыз деп айтып каңтарды, тексиз деп айтып теңселтти, көпкө ойлондум, буйдалдым, ич отумду билгизбей, Алла Таала кудурет. Абийир бер деп жалындым, табият берген тартуулап, өнөрүмө багындым. Бар дигер кудурет паана болуп өзүмө, эсен аман ырчыны эңшерип тойдо жеңгемин, кадими колго бергемин. Той тараган эртесе кара бет катын Наркүлдүн кылыгын айтып берейин, калыс сөзгө келейин. Айыл башы тукуруп, суккатындай кара бет, албастыдай апсайып, алдартына карабай, акындыгын баалабай, айтышамын деп келди. Аркы терки сөз айтып, абийирин жеген ит катын айламды катуу кетирди, аңги жалап эсирди. Калың топтун ичинде кара бет катын калтарбай, кадимки журттан жалтанбай, сөзү кандуу ок экен, күйгүзүп ийчү чок экен, шыпырып таштап уятты, жаң жерин жаңсап сөзгө алып, ары бери калчады, каткырып баары күлүштү. Орой сөздүн укканда жыйрылып боюм бүрүштү. Баам алдым саамда, бетме бет каршы кеп айтсам, кайра тартар түрү жок, бет ачылар окшоду. Бети курган бул бетбак бейжай сөздөн козгоду, катарлашып олтуруп жалмаңдатып, катынын жалкы сөздүн айттырып, жалпы баары жактырып, жаш карысы каткырып, ошондо кыт кыт күлгөн баарына, таш караң эшен баарына. Наркүлдүн сөзүн кайрып, устукан тарттым учалап, жото жилик ортолоп, табак койдум алдына, нарын кылып үймөлөп, чучук кесип үстүнө. Күлүп жаткан көпчүлүк кан буугандай токтоду, айтышка шыкак бергендер бирден жылып жоголду. Ошентип ишим оңолду. Калк ырчысың Арстанбек, кабарыңды көп уктум, Анжиян, Кокон аралап, Алымбекти пааналап ырдап кеткен деп уктум. Кокон хандын ордого коно жүрүп бир жылча, ордо толоң ырчыны сындап кеткен деп уктум, омурткасын оңкоруп озуп кеткен деп уктум. Карыядан кеп уктум, кадимең ырчы деп уктум, аксакалдан көп уктум, артык ырчы деп уктум, өзгөлөрдөн кеп уктум, өзгөчөң ырчы деп уктум. Ошондон улам келгенмин, Аксы деген жердемин, айтып бүттүм болгонун, атактын кантип конгонун, калганын өзүң талдап бер. Абаке, жаман эле жакшың болжолун деп жеңи жок ырдап бүткөндө, Арыстанбек атабыз жеңи жоктун айт дегенин айтып, батасын берип ырдаган ыры. Аманбы балам, жеңи жок, айтканыңдын кеми жок, алкынып турчуң эбербей, абаңдан алтындай жаштын бири жок. Эсенби балам, жеңи жок, эчеңге айттың кеми жок, элирип турчуң эбербей, абаңда күлгүндөй жаштын бири жок. Тири карак чырагым, термедей сөздү курадың, темир тоо жылып көчсө да сенин термелбей турган курагың. Анык бир буудан чырагым, алтындай сөздү курадың, көмүр тоо жылып көчсө да сенин кебелбей турган убагың. Байкоо салдым сөзүңдү, баалап уктум өзүңдү, сыноого салдым сөзүңдү, толтурдум сынган өзүңдү. Сын сыпатың байкасам, бучкагыңа теңебей, борон урса кенебей, борунду басып бой салып, 20да жашың бар, жаш жолборстой башың бар. Келбетиңди байкасам, жан бүткөндү теңебей, жамгыр төксө кенебей, кериле басып бой салып, как 20да жашың бар, кабылан сүрдүү башың бар. О балам, жеңи жок, менин жайым сурасаң, кара сакал болсом да кадимиң үнүм өчө элек, кадырым журттан кете элек. Агала сакал болсом да аргендей үнүм өчө элек, аброюм журттан кете элек. Эр ортондон өтсөм да комуз күйүм төбелең, ырдарырым мону эле. Азар салсаң байкарсың, адамга жайым айтарсың, азыраак саргыл өңүм азыңкың, албеттүү денем басыңкы. Аллага айтар арзым бар, алда качан башталган арылбай жүргөн дартым бар. Ажалдан алыс качсам да азыр эйил жалаңгыч, алдартымдан аймалап айламды жаман кетирдиң, айласыз эсер эсирде. Урмат менен тоспойт деп таарынба балам, жеңи жок, калк алдында шаңшыган кара суудай ташыган, топ алдында шаңшыган тоосусундай ташыган, абаңдын булкунуп турчу күчү жок, арыстандай сүрү жок, ак маралдай түрү жок, ак ботодой жүнү жок, аркырап турчу күнү жок. Таң алдында сайраган таңшы үнүн кайрыган булбул өңдүү добушу жок, алсырап барам күндөн күн, абаңдын аман болор түрү жок. Айтканыңдын баары чын, туура 16 жашымдан Алымбектин кашында, аралап аксы көргөмүн жер соорусу жарыктык, абилетим тоосуна, кожо жаш учкан зоосуна, абайлап көңүл бөлгөмүн. Пачата суусу жарыктык, бутуңду салсаң муз болот, суусу. Суусунун гана жуткандан ичиң муздап кыш болот. Арчалары түз болот, көлөкөлөп уктасаң, ак жайдын күнү күз болот. Кызыл тазыл кийинип, кечке маал болгондо шынарлашып, кыз жигит жеңелерин жетелеп, бири биринен эркелеп, токойдун ичи жыш толот. Кара чачтуу, моймол көз кашын серпип койгондо, калдаңдап ичиң тыз болот. Кайкалап басып кеткенде кара жаның чок болот. Ал айтканың дагы чын, шайыры көп эл болот. Шакылыктап бүткүлүп айткан сөзү кер болот. Кодура талдай жанашып, бири биринен талашып, ырчымын деген көп болот. Жазгы кара жамгырдай нөшөрлөтүп сабаган ашкерең ырчы жок болот. Агала сакал болгондо калпты кантип айтайын? Жаз күнүндөй бүрү жок, күз күнүндөй мөмө жок, күн түндөп айтар нугу жок, манасчысы пас болот. Эсен аман ырчының Аксыдан келген бир бала жеңип кетти деп уккам. Эңшерип аттан оодарып эңип кетти деп уккам. Эсен аман эскирчиң, элге жаккан кескирчи, жомоктун болчу молдосуң, айтыштын болчу жоргосу. Нуска сөзгө нар элең, айтканымдай бар эле. Кызыл тили курч элең, ырчылардын мурчу эле. Оң сол кыргыз чогулса, какшабырдап турчу эле. Казак кыргыз аралап, кыргыздыгы билинбей, эки тилде бирдей эл ырдап жүрчү эле. Эсекемди жеңгениң элде калчу сөз болгон. Эгем сүйүп жар болгон, атагың чыгып шар болгон. Катындан ырчы кыямат, айткан сөзүң аламат. Таластагы бир тойдо Наркүлдү мен да көргөмүн. Нурмолдо баштап бир тобу жалаңдаган ырчылар шатырашат маңгаткырып, акынмын деп наз кылып, айтышам деп шаштырып, артынан калбай ээрчиген. Байкап турсам, сөздөрүн ырчылыгы бар экен. Ажары бар алынча, шыңга бойлуу, чекир көз, айткандары шар экен. Кара сөздүн ороюн камырдай жууруп жиберген, калпыс жери бар экен. Кар борошоң урса да, каарынан алса, капырың катарлап адам турса да, кара өзгөй сөздүң айткандан кайра тартпас жан экен. Айтканыңча бар экен, атагы бар чоң ырчың, айтышпай турган жан экен. Адигине Нурмолдоң аят сөзү бир жолдо дагы бир тойдо көргөмүн, атайлап көңүл бөлгөмүн. Молдолугу бар экен, нур бетинен төгүлгөн, сымбатың ашкан жан экен, шарияттан шар экен. Сөзөктөмүн кетирбес, сүйлөгөнү куруч экен. Пайгамбардын тарыхын балкыбырдап турганда, кол жетпеген мүлк экен. Ырчы балам, жеңи жок, сенден ырчылыктын кеми жок. Ырдасаң, сөзүң шар экен, түбү терең ор экен. Сени менен беттешкен ырчылардын шор экен, айтышкан адам кор экен. Айт дедиң, айтып калайын: комуз күүсүн черткенде так келтирең албаган тайкылыгың бар экен. Термилтип, колду бош таштап, жандырып ийип, күүңдү жаздырган жайың бар экен. Санат сөзүң сан экен, сайраган жайың бар экен. Санжырага келгенде уруулардын тарыхын, оң сол кыргыз канатын ундай элеп айтпаган, сылтыган жериң бар экен. Аттың балам, жеңи жок, пейилимден чыккан сөз эмес, периштелер айт деди. Эгемдин берген белгисин айтпай коер эрким жок. Көк сулуунуң алам деп каргышка калып калыпсың, артыңан балаң ээрчибей, көңүлүң толкуп телчибей. Бир ташы кем дүнүйөң, арман толор ичиң чок. Кабатыр болбо сөзүмө, тоодой мүшкүл түшсө да, томуктай кылып көтөргөн, таң калам адам күчүнө. О балам, жеңи жок, шаймерден сени колдосун, бар дигер кудурет пааналап, ишиң оңдосун. Хамбархан баба кол берсин, кыдырдарып жол берсин. О балам, жеңи жок, сага ырчылык жайын айтайын. Ырчы болсоң, сынчы бол, зөөкүрдү чабар камчы бол, кургак жерге тамчы бол, дүлөйлөргө кулак бол, чөлдүү жерге булак бол. Аргымак минген баатыр бол, алсыздарга жакын бол, күлүк минген күчтүү бол, күйдүргөнгө миздүү бол, жесирлерге жөлөк бол, жетимдерге көмөк бол, камкорлорго касап бол, калп айтканга мазак бол, ууруларга айгак бол, ушакчыга сайгак бол, бечарага калка бол, беделсизге арка бол, ашта тойдо мырза бол, аптыгып алкым агытпай, акындарга нуска бол. Кар өзгөй болбой калыс бол, кошоматтан алыс бол, усталарга балка бол, баатырларга калка бол, коркокторго уруш бол, кош сөздүүгө буруш бол, карыяга кайрым бол, алы жокоң айбар бол, ашы жокоң айран бол. Эрегиш чыксаң, элчи бол, эл журтуңдун кенчи бол, аш менен тойдун көркү бол, тону жоктун бөркү бол, желек кармар жетик бол, жардыларга кешик бол, жармаштарга эшик бол, жери жокко конуш бол, эти жокко союш бол, пейилдүүгө. Бейпилге бейпил бол, ынсаптууга байыр бол, мүлдө журтка шайыр бол, таразанын ташы бол, ырчылардын башы бол, калктын зарын зардап өт, качан кыңырын ырдап өт, калк көңүлүн чалкытып, каниет алып жыргап өт, элдин зарын зардап өт, эзел кыңырын ырдап өт, эл көңүлүн чалкытып, эргүүң алып жыргап өт. Уламаның улагын улардай таңшыр убагың, бай адам мынтип айткан деп кек сактап сөздү куубагын, санат сөздө сабагын сабап айтар убагың, санаа тартпай жыргап өт, сакадай болгон чырагым, бүлүк минип гүлдөп өт, күмүрөй журтка сүйлөп өт, жорго минип жолдоң өт, жаамы журтка ырдап өт, ырың журттун ынагың, өзүң болгун чырагы. О балам, жеңи жок сынчылардын сынын ук, ырчылардын ырын ук, жомокчунун издеп ук, ушакчынын уктап ук, акылмандын аңдап ук, дудуктарды жаңдап ук, чечендердин сөзүн ук, көсөмдөрдүн көчүн ук, комузчунун күүсүн ук, кыякчыны кылдат ук, добулбастын доошун ук, чоорчуну чордоп ук, темир комуз күүсү телмиртип жанды жыргатат, назар салып таасын ук, жолоочуну жолдон ук, добогердин доосун ук, манасчыны түнөп ук, кошокчуну кошуп ук, боз балдардын ырын ук, булбулдун мукам үнүн ук, кыз баланын сырын ук, боздогонду бозуп ук, бекбекейди безип ук, борундууну тосуп ук, замананын зарын ук, капырлардын каарын ук, мусулмандын жайын ук, кыргыздардын жоосун ук, кытай калмак доосун ук, думананын зарын ук, мүлдө журттун баарын ук. О балам, жеңи жок нуска сөзүң кап болсун, санатырың сан болсун, санжыра сөзүң саз болсун, калың кыргыз элиңе кадырың артып бак консун, жугумдуу сөздү сүйлөгөн жулунган ырчы көп болот, журт ичинде сөз болот, ыр кадырын кетирип өйдө төмөн сүйлөгөн, жуксузга көңүл бөлбөгүн, журт алдында айтышып ары бери тартышып, жолбун жаман сөзү кубандайга ас деле жолой көрбөгүн, каадалуу сөздү сүйлөгүн, калкыган ырчы көп болот, калк ичинде сөз болот, сөз кадырын билбеген өйдө төмөн сүйлөгөн, кадими жок ырчыга кайрылып көңүл бөлбөгүн, калк алдында айтышып кадырын кетчү сөзү угуп ас деле жолой көрбөгүн, баркыңды төмөн түшүрбө, баратыңдың өчүрбө, кадырыңды түшүрбө, кадимиң атың өчүрбө, адеби жок ырчынын артында жаман сөз калат, анык нускаң ырчыдан ааламга кетчү кеп калат. О балам, жеңи жок кайрылып сени көрбөсөм, нуска сөзүм айта жүр, Арыстанбекти көргөм деп ой, ошоң арткыларга элең айта жүр. Деп Арыстанбек атабыз жеңи жокко батасын берип ырдап, жеңи жок каркырада бир топ күн жүрүп, Кегенге чейин барып, көл кыргыздарын, албан казактарын аралап, ырдап жүрүп кеткен экен. Кетеринде Арыстанбектин алдына келип, таазим кылып коштошуп, узак ырдаган дешет. Арыстанбек дагы комуз күүсүн өзгөчө муңкантып чертип, узак ырдап узаткан экен.